Жаштардын мамлекетке жана коомго пайда алып келиши үчүн алардын билим деңгээлин жогорулатуу заман талабы. Андыктан өлкөнүн билимге умтулган жаштарынын дүйнө таанымын, ой жүгүртүүсүн өрчүтүү максатында акыл таймаш интеллектуалдык оюну Бишкек шаарында жогорку окуу жайлары арасында башталды. Акыл таймаш бул жолу мындай байкап карап көрсөк, региондордо мектептерде мындай өтүп жатыптыр. Бирок биз концепцияны такыр башкача жаңылантып иштеп чыгып, азыркы күндө республикалык масштабта биз биринчилерден болуп баштап жатабыз бул проектти. Жалпы республика боюнча уланып, кийинкиси буюрса Сокол облусунда, Нарын облусунда, Чүй облусунда жана биздин түштүк тарап жакка кетип, жети региондо айланып келип, ар бир региондун атынан биз чыкчу бир команданы аныктап, республикалык масштабта баштайбыз. Акыл таймаш интеллектуалдык оюнуна катышууну каалагандардын саны арбын. Анткени өз билимин сынагысы келгендер үчүн бул жакшы мүмкүнчүлүк. Ошондой эле билбегенин үйрөнүп, билимин арттырууга дагы ыңгайлуу шарт. Андыктан бул сынакты өлкөнүн булуң бурчунда кош колдоп күткөндөр дагы жок эмес. Данная игра проходит именно в нашем университете. Биздин окуу жайда акыл таймаш интеллектуалдык оюнунун өтүшү биз үчүн өтө чоң сыймык. Анткени бүгүнкү күндө билимдүү жаштар абдан көп, бирок алардын башын бириктирип, билим жаатында таймаштырган интеллектуалдык оюндардын болуп турганы чындыгында жакшы жөрөлгө деп айтсам жаңылышпайт болушум керек. Честь то, что подобные игры у нас ежегодно проходят, также мы сами являемся. Белгилей кетсек, акыл таймаш интеллектуалдык оюну Бишкек шаарында жыйынтыкталды. Ага Борбор калаадан 10 команда катышып, баш байгени Чыңгыз Айтматов атындагы Кыргыз-Түрк Манас университети багындырды. Эми жеңүүчү команда Бишкек шаарынын атынан республикалык сынакка катышмакчы. Оюндун шарттары боюнча биринчи орунду алган командага 10 000 сом, экинчи орунга 6 000 жана үчүнчү орунга 4 000 сом акчалай каражат жана ар кандай кызыктыруучу сыйлыктар каралган. Арген Мажитов, СМБ Күсөнов, СТВ.